Билим берүү жана Илим министрлиги республикалык педагогикалык кызматкерлердин квалификациясын жогорулатуу жана кайра даярдоо институту менен биргеликте чоң масштабтагы STEM сабактарынын мугалимдеринин квалификациясын жогорулатуу программасын баштады. Өлкөбүздүн аймагындагы мугалимдер PISA компетенцияларын өнүктүрүү аркылуу окуучулардын табигый илимий сабаттуулугун жогорулатуу аталышындагы окутуудан өтүп жатышат. Кабарчыбыз Жаннат Залкарбек кызы Кара Суу районундагы мектептердин биринде жүрүп жаткан окутууга катышып келди. Витаминси организмдер не кылды? Тазалоочу кызмат аткарды. Тренер мугалимдерге химиялык элементтердин реакциясын практика жүзүндө үйрөтүп жатат. Мында мектеп мугалимдери квалификациясын жогорулатуу үчүн STEM сабактарын окуп үйрөнүүдө. Алар негизинен Кара Суу районуна караштуу билим берүү мекемелериндеги физика, биология, химия жана география предметтеринин мугалимдери. Мында окутуучулар тажрыйбаларын өнүктүрүү менен биргеликте эң алдыңкы эл аралык методикалары жана практикалары менен таанышууда. Ошондой эле мектеп окуучуларына лабораториялык ыкмаларды жасатууда кандай эрежелерди кармоо керектигин жана практикалык сабакта баланын алган билимин текшерүүнүн жолдорун үйрөнүп жатышат. Окутуулар STEM предметинин мугалимдеринин практикалык көнүгүүлөрү менен ишке ашып жаткан учуру, ошону менен кошо мектептин мугалимдерине 5E илимий модель менен тааныштыруу иштери жүргүзүлүп жатат. PISAнын компетенцияларын өнүктүрүү аркылуу окуучулардын табигый сабаттуулугун жогорулатуу максатындагы өтүлгөн методиканы кандай мугалимдер пайдаланып жатат, ушул максатта окуу курстарынын анализдөө иштери дагы жүргүзүлүп жатат. Курс PISA компетенцияларын өнүктүрүү аркылуу окуучулардын табигый илим сабаттуулугун жогорулатуу деп аталып, жалпысынан тартуу, изилдөө, түшүндүрүү, тереңдетүү жана баалоо болуп 5 этаптан турат. Мында мугалимдер мектеп окуучуларын STEM сабактарына болгон кызыгуусун арттыруу, алардын сынчыл ой жүгүртүүсүн, изилдөө жөндөмдүүлүгүн жана топ менен иштөө көндүмдөрүн өнүктүрүү үчүн шарттарды окуп үйрөнүшүүдө. Бул эмне үчүн кыймылга келбеди? Семинардын катышуучулары окуп жаткан курстун жүрүшүндө сабак өтүүдөгү жаңы методдор менен биргеликте пайдалуу маалыматтарга ээ болуп жаткандыгын айтышты. Бүгүнкү күндө ушу жаңы 12 жылдык окутуу системасына өтүү боюнча мазмундуу билим алдым. Бүгүнкү күндөн баштап биз көбүнчө окутууда практикага көңүл бурушубуз керек экен. Анткени практикада биз фундаменталдуу билим беребиз. Түшүнүк мындай узак мөөнөттүү болот экен балдарда. Анан эң негизи ошо практика жүзүндө окутканда балдар келечекке кесипке багыт алышат экен. Анткени көргөндө балдар көп нерсени түшүнүп, кызыгуу пайда болот. Аталган семинардын негизги максаты мамлекеттик стандартта каралган талаптарды так аткаруу менен биргеликте мугалимдерди жаңы көндүмдөргө ээ кылуу, окуучулардын теориялык алган билимин лабораториялык, практикалык иштер менен чыңдоо болуп саналат. Кошумчалай кетсек, жогоруда аталган окутуу семинары Билим берүү министрлиги тарабынан өлкө аймагындагы бардык орто мектептердин табигый предметтеринен окуткан мугалимдери үчүн өтүлүүдө. Ар бир теманын мазмуну